фала яқрабанна мусаллана деген. Анда биздин намаз окуй турган жерибизге келбей эле коерсуң деген. Жакын келбей эле койсун деп. Бир катуураак айтылган. Зекет бере турган байлар анан курмандык соет да дегенди жеке өзүбүз иштихат кыла алганбыз, мындай эмес. Холодильникте майда-чүйдө бар да, ушу 3 күн ачка калбай турган адам бул нисап эсептелинет дагы важип. 6-июнь күнү айт намазын окуйбуз. Алла насип кылса Курман айттын 1-күнү. Билесиздер, Курман айты 3 күн эсептелинет. Ороз айттан айырмаланычы. 6-июнь, 7-июнь, 8-июнь Курман айт күндөр эсептелине берет. Ошонун кайсы күндөрү курмандык союп койсо, кайсы күн айт намазын окуп койсо өтөр шарият өкүмү боюнча. Бирок биз жалпыбыз ушул Курман айттын 1-күнү, 6-июнь күнү жалпы Кыргызстан боюнча саат 7:30 бирдей окуйбуз иншалла. Бирок албетте ровно 7:30 келбейсиздер, эртерээк келерсиздер, анткени айт намазынан алдын бир аз сабак хутба болот иншалла. Эске алып коесуздар, 6:00 хутбаны баштайбыз. Бир кеңири бир тема менен ачып, до 7:30 чейин насип кылган болбосо айт күнү иншалла баян кылабыз. Ровно 7:30 Алла насип кылса намазды окуйбуз. Курман айт намазын окуунун өкүмү билесиздер, бул важип бизге. Мунун казасы жок. Кимде ким жетише албай калып окуй албай калган болсо, ал адам казасы жок. Мына ошондуктан сөзсүз түрдө окулуш керек. Мына казасы болбогондуктан айт намаздары менен жаназа намаздары эмеси жок да, казасы жок да. Эгер жетишпей калса, таяммум кылып болсо да окуган мүмкүнчүлүк бар. Кандай мисалы, арабыздан бирөөбүз алдыга келип отурдук дагы, саат 6:00 дедик, 6:00 келип отурдук. Баяндыкты эми айттын окуйын дегенде дара сынып калса, эми пендебиз да кедечи. Чыгып, саптан айланып жетке чейин айт окулуп бүтүп кала турган деңгээлде болсо, дарат алып билбей турган болсо, ошол турган жеринде таяммум алып туруп окуганга дагы шариятыбыз уруксат берилген. Муну эмнеден кабар бере алабыз? Шариятыбыз бизге ибадатка буйруган, бирок кыйнаш үчүн эмес, күчтүн жетишинче буйруган. Күч жетпей калган жеринде мынандай деген жеңилдиктер бар. Ал жеңилдиктер кандай? Буну шарият китептеринен окусак болот. Иншалла, бүгүн сиздер менен сүйлөшүп отурган темабыз ошол курмандык сою. Курмандык сою билесиздер, шарият тилинде шаир деп коет. Исламда ачык көрсөтө турган амалдар бар. Билесиздер, амалдар бар, Аллах үчүн кылына турган ибадат амалдар. Булар жашырын кылынган болсо сооптуураак көп амалдарчы. Мисал, тахажжуд намаз окуганды, кайрымдуулук кылган, андан кийин дагы кандай амалдар бар, мисалычы, зикирлерди кылган. Буларды жашырын кылган жакшыраак, ыхласка жак. Бирок ачык кылса да эчтеке болбойт. Балким кээ бир убактарда бир амалдарды ачыгыраак кылган болсо, башкалар дагы үйрөнсө болот. Бирок кээ бир амалдар бар, накта ачык кылыш керек. Бул кайсыл амал? Курман айт же ороз айт күндөрү ачык курсан болуп жүрүш. Бул ачык чыгара турган. Бийик добуш менен такбирлерди айтып, таспихтерди айтыш, бул дагы шаирлерден. Жада калса пеши менен асырды билесиздер, күндүзү биз кантип окуйбуз? Важип түрдө ичибизде окуйбуз. Имам алхамдулиллахи роббил аламин, ар-рахманир рахим деп кыраат кылбайт, бир гана жумадан башка. Жуманы биз жалпы эл келгендиктен кыйкырай турабыз. Эмнеге? Пешим менен асырды жада калса, туш келди жерде окулуш керек да, жамаат болупчу. Башка адамдарга тоскоолдук болуш үчүн, ибадатты Аллах үчүн эле кылып, көп деле жарыя кылбаш үчүн ичинде окуй беребиз. А бирок айт күндөрү зикирлерди, таспихтерди олар сыртка чыгарыш милдет эсептелет. Ошолордун сырткары, ошолордун ичинен мындай кайрымдуулук кылган иштер бар, ошону дагы ачыкка чыгарыш керек болот. Алардан бирөөсү менен курмандык союш. Курмандык союшту дагы мүмкүн болушунча эл топтолгон жерге алып чыгып туруп союп таратыш. Бул исламда ачык кылына турган амалдардан. Кимде ким ушул ачык кылына турган амалдарды сыйлап, ошого атайын убакыт бөлүп туруп жарыя кылынган болмосо, бул адамдын такыба экендигинен, Аллахтан коркот экендигинен кабар берет. Анткени бул исламдагы ачык нерселерден да. Алла Таала Кур'ан айткан: "Ва ма ю'аззим ша'аирилла фа иннаха мин тaqwal qulub." Кимде ким Алла Тааланын ушундай
бизге белгилеп берген ачык көрсөтө турган амалдарын урматтаган болсо, чындыгында ал таква жүрөктөрдөн деп атаган. Кээде той кылыш керек болуп калат, кээде бир жакын адамдар сыйлаш керек болуп калат. Эми ошолордон дагы өткөрүп, Аллах Таала буйругандагы Курбан айт күнү кой союп туруп, өзүбүздү, туугандарыбызды жана муктаждарды сыйлаган болмосок, бул таквалыктан кабар берет. А бирок ар нерседен кабар берет. Мисалы, бирөө бир ийгиликке жеткен болмосо, мисалы үй алган болсо, машина алган болмосо, эл чакырып туруп берсе эмне болот? Бул токчулуктан кабар берет, туурабы? Бирок мына нерседе Аллах Таала өзү айтып атат, Хаж сүрөсүнүн 32-аятында: "Фа иннаха мин тақвал кулуб", бул Аллах Тааладан корко турган таква жүрөктөн деп атаган. Анан билесиздер, Аллах Таала ушул курмандык жөнүндө келген аятта айткан: "Ла яналаллаху лухумуха ва ла димауха, валакин яналуха тақва минкум". Силер сойгон курмандыктардын эти дагы Аллахка жетпейт. Каны дери Аллахка жетпейт. Бирок силердин жүрөгүңөрдөгү болгон таквалык жетет. Мына ошондуктан мында биз негизги максат эмне кылышыбыз керек? Аллахка болгон ибадат күчтүн жетишинче ниет кылып, курмандыкты жалпы сойгонго аракет кылышыбыз керек. Курмандык союш биздин шарият өкүмүбүз боюнча кандай важип. Биздин имам Азам Абу Ханифа мазхабыбыз боюнча важип амалдардын катарында. Аллах Таала Куранда Каусар сүрөсүндө "Фасолли ли роббика ванхар", Роббиң үчүн намаз оку жана курмандык чалгын деген буйругу менен. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы айткан: кимде-ким мындай арабчасы менен окуп көрөлү, бир аз эмере болот экен да. "Мен важада саатан", кимде-ким мүмкүнчүлүк тапкан болсо курбандык сойгонго, "Фалам юдахи", анан курмандык кылбаса, "Фала яқрабанна мусаллана" деген. Анда биздин намаз окуй турган жерибизге келбей эле койорсуң деген. Жакын келбей эле койсун деп. Бир катуураак айтылган. Эми кимдерге важип, аны да баса бирлешибиз керек. Важип өзү мыналарга эле деп кетпейли мындай. Кимге важип? Зекет кимдерге важип? Өзүнүн нисаптары бар, билесиздер. Күмүш менен эсептелгенде 1, алтын менен эсептелгенде 1. Күмүш менен эсептегенде башка хутбаларда өттүк. 600 грамм, 200 дирхам деген 600 грамм күмүш. Күмүштүн курсу ар 1 грамм 60 сомдон болгондо 36 000 сом акчасы бар адам, бай адам, зекет бере турган адам, садака жегенге арам болгон адам. 36 000дин үстү жүргөн адам. Бул зекеттики. Алтын менен эсептегенде 85 грамм таза алтын болуш керек. Бирок биз колдонгон алтындардын пробасы коргоштун аралаш болгондуктан тазасын чыгарганда, 23 пробаны иштетебиз биздикилер көбүнчөчү. 140 грамм алтындан өйдөсү болсо, тагыраак айтканда 260 000дин өйдөсүндө болгон болсо, бул бай эсептелинет. Бирок имам Азам Абу Ханифа айткан, кайсынысы кедейлерге көбүрөөк пайдасын бере турган болсо, ошо менен эсептеп, бай деп эсептегиле деген. Кайсынысы көбүрөөк? Бул күмүш менен эсептеген. Анткени чекеден бардыгыбыз эле бай болуп эсептелинип калат. Бирок бир шарты, 1 жыл ичи 36дан түшпөй туруш керек. Өйдө оборотто иштетеби, же үйгө жөн эле коюп кой, ошондой акчасы бар болуш керек. Бул зекеттики. Анан көпчүлүк адаштырылат. Зекет бере турган байлар анан курмандык соёт да дегенди жеке өзүбүз иштат кылганбыз, мындай эмес. Ушул түшүнүктү бияка алып коюңуздар. Курмандык союш үчүн нисап, сизди курмандык сое турган деңгээлде байсыз деш үчүн анын эсеби мындай нерсе менен эсептелинет. Курмандыкка алынган акчадан сырткары, мисалы бир кой сойсок, аз кой сойгондо бир 15-16 000 сомго алышы мүмкүн, босум кымбатырагандан кымбатыраак. Ошону алгандан кийин үйдө бала чака ошо айт күндөр ачка калбай турган деңгээлде болсо, буга важип. Түшүнүп атасыздарбы? Кандай деңгээлде? Бир магазинге барып туруп, продукт алып койдуңуздар да, мына май, туз, картошка, пияз, кыскасы бир 5 000 сомдук супермаркеттен продукттан алып барып койгондон кийин курмандыгыңыз ала турган акча барбы? Демек сизге важип.
Холодильникте майда чүйдө бар да, ушу 3 күн ачка калбай турган адам бул нисап эсептелинет дагы важип. Кимде ким бизге важип эмес деген ойдо жүргөн болгон болсо, мына бүгүндөн баштап бисмилла деп эме кылыңыздар, аракеттениңиздер, анткени дээрлик көпчүлүгүбүзгө важип. Сойбой койсом эмне болот? Пайгамбарыбыз катуу иретте айткан, бул важип болгондуктан кимде ким күчү жетип туруп сойбогон болсо, ал адам биздин мусаллана деген сөз айт намаз окула турган жерге келбей эле койсун депчи. Анткени ал айт намазын окуй эле кетем деп атат да. Ошо айтты эми окуй эле кой. Анткени сен курбандыкты деле сойбойн да бул важипти тоготпой атасыңбы? Айт намаз деген важипти деле кылбай эле койчу депчи. Анткени сен муну кылбагандан кийин бул деле сага бирдей эле да деген мааниде пайгамбарыбыз фала яқрабанна мусаллана деп биз айтып койсун, ал адам биздин намаз окуй турган жерибизге дагы айт намаз окулган жерге келбесин деген. Абу Хурайра радиаллаху анху риwayat кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мындай анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям дахха би кабшайни саминайн деп айтат. Пайгамбарыбыз эки койду сойгон, семиз койду, эки семиз койду. Жана азимайн чоң койду, амлахайн аппак болгон эки койду сойгон, акранайн окшош. Бирөө кичине, бирөө чоң эмес, бирдейчи. Маужу айни дейт, атайын дайындалган, курбандыкка деп дайындалганчы. 10 келди эмес. Ва адда ахадухума, ошол койдун бирөөсүн жаткырып туруп, сойгондо биз мына жаткырып туруп соебуз го. Кала айтты, бисмиллахи Аллаху акбар. Аллахтын аты менен, Аллах улук, Аллахумма ан Мухаммад ва али Мухаммад деп сойгон. Аллахым бул Мухаммадтын атынан жана Мухаммадтын үй бүлөсүнөн деди. Бул хадистен чыга турган өкүмдөр бар. Улансын окуйлар, сумма азжал ахир. Андан кийин экинчи койду алып келди дагы пайгамбарыбыз. Аны дагы жаткырды. Акала бисмиллахи Аллаху акбар. Аллахтын аты менен Аллах улук деди да. Аллахум ан Мухаммад ва уммати. Аллахым муну Мухаммадтын атынан жана үммөтүнүн атынан. Ва мимман шахида лака бит таухид ва шахида ли бил балаг деп. Жана Аллахым сени жалгыз деп күбөлүк берген адамдардын атынан жана мени пайгамбарлыкты жеткирип атат деп күбөлүк берген адамдардын катарын атынан деп. Пайгамбар экинчи койду башкалардын атынан дагы сойгон. Эми фикый өкүмдү айтабыз. Фикый өкүм, эгерде мен курмандык сойгон болсом, ушул үй бүлөнүн атынан өтөт бардыгы. Өзүбүздүн атыбыздан жана үй бүлөбүздөн. Үйдө канча адам жашаса, ошолордун атынан өтөт. Акабыз башка үйдө жашап, ал өзүнүн атынан ал. Ага өтпөйт. Ошо биздин үйдө канча адам жашайт. Сиздин үйүңүздө канча адам жашаса, ошо сиздин сойгонуңуз бардыгынын атынан өтөт. Бардыгы бирдей соопко шериктеш боло берет иншалла. Жана экинчи коюн пайгамбар сойгондо үммөтүмүн атынан жана Аллахты жалгыз деп күбөлүк бергендердин атынан дегени, эгерде курмандыкка сойбой койгон болсо, мындай да, сизде акча бар, бир тууган акаңызда ham акча бар. Бирок ол көм кадырын жетпей атат да. Ордуна союп койсоңуз эмне болот? Акасынын атынан союп койдум депчи. Азырынча түшүнгөнгө чейин. Анткени бизге сооп керек да кандай жол менен болсо дагычы. Пайгамбарыбыз башкалардын атынан дагы сойгон иншалла.